Саламатсызбы кыргыз элим. Бүгүн биз Каракол шаарында жайгашкан Арча кафесине келдик. 4 октябрь 2025 жылы министрлер кабинети менен жаңы токтом кабыл алынган. Ал токтомго ылайык 1 январь 2026 жылдан баштап тамак аш жайларында тейлөө акысы алым салынсын деп жазылган. Бирок ошол тейлөө акысы алым салынгандан кийин тамак баасына болгон чыгымдардын баары кошулат экен. Бирок бир шарт бар, ошол менюдагы тамак аштын баасынын жанына граммдары жазылыш керек экен. Азыр ошо Арча кафесинин менюсун карап көрөлү. Ушул жазылган токтомдогу требованиялар аткарылып атабы, ошону карап көрөлү. Токтомго ылайык меню баасына тамактын граммы кошулуш керек. Бирок бул жерде өзүңөр көргөндөй мына менюсу турат. Баалары жазылган, бирок асты жагында граммдары жок. Мына менюну бүт эле карагыла, 690 дейт, бирок кандайча 690 болуп калды, кандай расходдор, кандай чыгымдар кошулган жазылган эмес. Граммы жок. Граммдары жок. Бул менюну карасак деле 5-7 кишиге дейт ассорти бар экен, 5500 сом дейт. Бирок граммы жазылган эмес. Бул жерде дагы. Саламатсызбы Мунарайым, сиз ушул Арча кафесинин администратору болуп экенсиз да. Мен өзүм менен тааныштыра кетейин, Назгүл Жапаровна, блогер болом. Ушул меню боюнча вопрос болуп атат да, суроолор жаралып атат. Антимонополиянын жетекчиси Айсулуу айым менен дагы маек курганбыз. Анан ушул жаңы токтом кабыл алынбадыбы октябрда өткөн жылы. Кафелерде тейлөө акысы алып салынсын. Бирок тамак ашка бүт чыгымдар кошулат деп. Бирок бир шарт бар да, ошол тамак ашынын баасы коюлган жерде жанында обязательно граммы болуш керек да. Канча грамм болот, эмнеге ушул бааны коюп атасыңар, эмнеге таянып коюп атасаңар, грамм болуш керек да. Анан биз ушул менюну карап отурсак, көп тамак аштарда граммдар жок экен да. Муну кандай түшүндүрө аласыз? Саламатсызбы? Биринчиден, бул менюну жазып атканда биз грамм менен бергенбиз. Ар бир тамак, ар бир позиция өзүнүн граммы менен кеткен. Опечатка болуп, биз менюну жазып чыгарып берген жер рекламный центр. Опечатка кылып салыптыр, ушу кээ бирөөлөрүн. Биз уже азыр кайрадан заявка бергенбиз. Менюнун ар бир граммы менен полный позиция эмне кошулат, бүт баарын толуктап жазып бергенге уже вот буквально на днях уже меню даяр болот. Силерге антимонополиядан келишкен да, текшерип карап чыгышкандан кийин. Ооба. Жок, бизге текшерүү келген эмес, биздики ценалары бүт уже эмне да. То есть не очень дорого и не очень эмес. Жок, не очень дорого деген по-любому бизге келе элек клиенттер айтып атышат. Ошол тейлөө акысы алынгандан кийин көп кафелерде баанын стоимости өсүп кетти депчи. Анан биз азыр мындай устун айта албайбыз да, 590 сом эмнеге коюп атасыз, канча грамм биякта мисалы айта албайбыз да. Анан силерге ошол суроо кайсы убакка чейин коюлган? Биздики вот на днях меню чыкса эле полный эме болот. Примерно кайсы числолордо? Мисалы уже азыр февралдын 10 болуп кетти да. Биз могу менюну с 1 января в общем даярдалып чыккан. Анан сиз өзүңүз байкагандай эле бул жакта кээ бир позицияларда граммдар турбайбы? Ошол башында ачкан граммдар бар экен деп эме кылганбыз. Здесь еще опечаткалар бар да, ошон үчүн биз тигил жак менен сүйлөшкөндө алда рекламный центр жетишпей ушул убакытка келип калды да. 1,5 айдан бери жасай алышпайт да, кандай деп. Ооба, биздикиден эми мындан тышкаркы, то есть ар бир тамактын позициянын граммдарын баарын бергенбиз да. Ошону кайра электронный форматта биз бердик. Буквально вот на днях 2-3 күн ичинде эле даяр болот ушу полностью. Силер качан бердиңер? Негизи 1,5 ай өтүп кетти да, уже биз деген бергенден дагы биздики 1,5 ай болгону менен биздики могул жакта дагы полностью кошуп жаңы менюгачы кайрадан биздин барменибиз. Ошондуктан кичине көп убакытка ар бир позицияны отуруп алып иштеп чыгып дизайнер менен жазап чыгышкан. Ошондуктан кичине убакыт көбүрөөк алынып калды. Азыр эми точно кайсы датаны айта аласыз? Биз мисалы кайра келип азыр менсизге точно болду. Биз бүгүн ошо биздин рекламный менен байланышкан руководителибиз азыр сүйлөшсө эме 1-2 күндө дептир да. 1-2 күндө. Анда бүгүн канча число? 9 13-төрүндө келсек болобу? Ошого даяр болот деп ишеничти айтып атасыз. Мен сизге точно тактап бербейм ошол несин кайсы убакытка даяр болот экен. Сиз ушинтип текшерип келет же карап келет деп? Жок, азыр эле жазып эле. Жок, биз муну ойлонгон эмес элек. Потому что биздики, то есть ценалары не эмес да, мындай, не превышает. Нет, не превышает деп айткан менен баары бир бааңар көтөрүлүп атат. Мисалы
по всему это мисалы тазалык боюнча мындай вопрос жок. Жакшынакай уютно. Анан бери буквально 2 күн мурун 3 күн мурун биз тең туштарыбыз менен экинчи этажда отурганбыз. Обслуживаниясы 0 деп кеттик да, потому что официанттарга чакырсак келбейт. Кайсы Кашык күнү алып отурдуңуз келгиле, кайсы билет алып келгиле. Биз деген кайсы күнү отурдук? 3 күн мурун. 3 күн мурун отурдук. Администраторга менен сүйлөшүп кеткенбиз. Биз келип дагы карайбыз деп. Музыка бар болчу. Музыкадан укпай коюу деген менен биз ошол официанттарга айттык да, бизди улам сүйлөтпөй мындай бир аздан келип карап турсаңар деп караштап кетишти. Андан кийин жок, счет аягында счетту берерде ар жагына чейин кирип кетти окшойт. Кирип счетуңарды аласыңарбы, акчаңарды аласыңарбы деп. Анан ошол баягы телөө акысын алып салгандан кийин ушундай болуп атат. Же ошол менен связандыбы? Мисалы баягы официанттардан бизге акыны эметип алып салды деген сыяктуу иштегиси келбей атабы, же кандай түшүнүшү болот? Ошолго просто ошол күндөгү отурганыңызды администраторго айткансыздар да? Администратор эркек бала экен. Мен айттым, тейлөөңөр аябай начар болуп атат десем, мындай жооп бере албай калды да. Анан тиги балдар бар экен, айттым, эми ушундай сонун заведение болгондон кийин тейлөөнү аябай жакшы кылыш керек да. Биз и так эле кухнядан үйдөн чуркайбыз да. Анан бул кафеге келгенибиздин максаты тынч отуруп, баягы убагында тамагын алып келсе, убагында эмесин берсе, мындай ичип алып кетели дейбиз да. Анан биз улам эле кашык бер, вилка бер деп атып, анан аягында кыздар да айтышты, экинчи бияка кантип келебиз. Мындай неудобно болду да өзүбүзгө дагычы. Анан улам чакыртып. Ушундай вопросторду кандай карайсыңар? Мисалы официанттарды кандай обучение болобу? Официанттарды бизде, то есть мурунку иштеп аткан официанттар азыр баары окууларына кетишип, азыр жаңы набор кылып атабыз. Эми ошо набор менен азыр обучение өтүлөт да. Эми потому что эски официанттар алар уже билет өзүнүн немелерин. Азыркы жаңы официанттар менен биз обучение өтүп атабыз. Уже 2-3 күн болду, как мы набираем и обучаем. То есть ар бир неме официантты биз индивидуально окутабыз да. А потом собираем и обратно общийся. Да, аларды окутканда эле бир убакытты талап кылат, бирок ошондой болуш керек деп ойлойм. Мисалы сыртынан жакшы көрүнөт кафе, ичине кирсең уютно. Анан могу тейлөөгө келгенде эле, мисалы башка кайсы кафенен Дасторконго мисалы киргенде, кирип баратканда эле уже өзүңөр талашып эле каяка киресиңер, кандай отурасыңар. Анан тамак ачсаң улам эле келе беришет. Баягы жакшыбы деп, жакшы деп атып, анан мындай аябай ыраазы болуп кетесиң да. Анан бул жерде мен түшүнгөн жокмун да, же чарчашканбы, же кандай. Сизге бир суроо берсем болобу? А сиз ушинтип тартканга разрешение барбы, блогерлердин бар, ооба. Бул деген биз элдин атынан келип атабыз да. Мисалы элдер айтып атат, эмнеге себептен устар мисалы мен ушинтип тартканда Бишкектен тартышпайт да, блогерлер разрешение алып документ менен келип тартып кетишет. Жок, бизге эч кандай блогерлерге эч кандай документ, биз мисалы өзүбүздүн атыбыздан келген жокпуз, элдин атынан. Биз угуп атабыз, мына мындай болуп атат, мындай болуп атат деп. Анан канча кафени кыдырдыңыз уже? Дасторконго бардык, Нафтага, центрдагы бүт эле кафелерге бардык. Там цены выросли, но там обязательно бар экен граммдары. Биз ошо вот каждый сиз барган немеде сизди спокойно тартып кылышат. Да, здесь такого плохого нет. Если мисалы мен өткөндө келип мага обслуживание жакпай калса, мен кимге айтышым керек, силерге айтышым керек деп туурабы? Нет, ошол күнү ошол вопрос чечилди болуш керек, потому что сиз администрацияга кайрылдыңыз да. Ошол күнү болгондо мисалы биз кечинде келдик, анан саат уже 11-лерде кеттик да. Анан тиякта музыка болчу, анан мен администратор айттым, эртең бир 2-3 күндөрдө келип анан силерден маалымат алып кетели десем, хорошо деди. Мен анан жөн эле кетип калган жокмун. Ошол балаңызды чакырсаңыз деле болот. Мен жок, сиз эгерде кайрылсаңыз, потому что алмаса эле уже ал официант менен уже сүйлөшүп болуш керек. Потому что мен музыка угулуп аткан болчу да, анан айттым, мен сизге бир 2-3 күндө келип кетейин. Ошол обслуживаниечи кыскача айтып берейин, кандай бизге көп жаккан жок десем, тиги бала хорошо анда келип кетиңиз деди. Анан мына буквально 2-3 эле күн болду, андан эле ашкан жок да. Биз ар бир отзывка карайбыз да. Да, мне кажется, это не очень плохо. Нет, это наоборот, обратная связь, это очень хорошо. То есть, когда гость сам уже обратная связь берип, ар бир тамакка, тейлөөгө, мисалы, ошол нерселерге обратная связь берсе, это наоборот хорошо. Канчалык обратная связь болгон сайын биз ошончолук өсөбүз да. Мисалы мен өзүм салонда бизнесте иштейм да, өзүм бизнесменмин. Анан ошол салонда иштеген кыздарыма, балдарыма айтам, жакшы обслуживание кылгыла, эч кандай камераны койгонбуз, наразылыктар болсо сразу ошол жерден чечебиз. Мисалы ар кандай да эми элдер бирөөсү настроениясы жок келет, бирөөсү настроениясы бар келет. Анан
настроениеси жок келген киши ар кандай сөздү айтышы мүмкүн да. Анан ошол Туура. туурабы деп тастыкташ үчүн камераны кайра коебуз, анан карайбыз, анан эмне нааразычылык болот, ошону на месте решать эткен. Например, это, я думаю, неплохо. Потому что, может, я где-то упустила, мисалы, клиенттер айтат, мага мондай эмес, мондай болсо жакшы болмок, бизге мындай условия кылсаңар жакшы болмок десе, хорошо дейм. То есть это плюс эле да. Анан биздин максатыбыз бул жерде жамандап кетиш эмес. Главное ошол эми антимонополияда айтып атышат, биз предупреждение кылабыз, анан бир эки жолу келип кайра текшеребиз депчи. Анан просто граммдар кээ бир жарандарыбыз нааразы болуп атпайбы, эмнеге ушунча баасы өсүп кетти депчи. Силер если граммын жазсаңар, өзүңөр түшүндүрсөңөр болот. Мисалы эттин баасы мынча болуп атат, мынча грамм мынчага кетип атат. Здесь уже все понятно. То есть баягы жарандардын дагы эч кандай суроосу туулбай калат да. Биздики ошо единственный ошол чуть-чуть типографиядан ошибка кетип калган да. А так биз мунун баарын грамм менен жазып бергенбиз. Ошо башында граммын Граммдар бар экен, граммдар жазып келет эле уже аягына жеткенде. Анан кээ бир позициялар кошулбай калыптыр. Анан ошондуктан биз аны кайрадан, то есть ар бир мисалы салаттарды повар менен, шеф-повар менен сүйлөшүп, дизайнер менен отуруп иштеп, бар жагын бар менен барып отуруп ушинтип, ошон үчүн азыр көп убакытка созулуп калды, тем более типография. Анда ушул менюлар ошо боюнча калбайт турбайбы, булар жаңыланат. Жок, булар Анда жаңыланат. бир канча убакытта келип кайра. Ошо мен азыр тиги жазып койдум. Айтылган боюнча калбаш керек да, исполнение кылыш керек да, по-любому. Ал нерсени Кайсы бир эки күндө келсем болот да, карап көрөлүм да. Хорошо. 13, 14-төрүнө келип карап көрөлү дагы, меню жасалдыбы, жасалганбы. Ошол сизге чоң рахмат. Эми Бир аз болсо да хорошо.